Кызыл Кыя шаары, 1-микрорайон, 25-домдон эки бөлмөлүү квартира сатылат. Дом мына ушул дом, болжол Урмат апа бала бакчасы бар, ошонун бет маңдайындагы дом. А бул жагында Энгельс, 5-дом. Кенен унаа токтотуучу жайлары жана балдар ойночу площадкасы бар. Тушта көрүп турган экинчи мектеп, туугандар. Мектепке, больницага, садикке жакын жайгашкан үйлөрдүн бири. Үчүнчү кабатка көтөрүлсөңүздөр, оң колдогу мына ушул квартира. Квартира эки бөлмөлүү. Бир четтен сиздерге көрсөтүрөйүн квартираны. Мына ушундай болгон. Бул жакта кухня. Центральный отопленияга уланган. А бул лоджиясы, туугандар. Мына ушундай болгон панорамный көрүнүш. А бул жактан дагы байкасаңыздар, эшиги бар экен, терезеси менен лоджияга болгон. Бул мейманкана. Бул жакта бир бөлмөсү, туугандар. Бул жактан дагы домдун арт жагынан ушундай чакан балкону бар экен. Көрүп турган Урмат апа балдар бакчасы. Бул күн батыш тарабы квартиранын. Мына ушул квартира сатылууда. Квартиранын баасыны ээси 4 миллион сом деп турат, сүйлөшүү жолдору бар дейт. Андыктан ушул квартира жаккан болсо, биз көрсөткөн номерлар менен байланышыңыздар. Бул жакта ажаткана, туугандар. Гардеробный.